very much, Mr. President. Birinçiden tanışıp joluguşkanıma kuvançtамын. Kırgız Respublikasının el aralık valyuta fondu menен 30 yıldan aşık kızmattaşlık içinde bizdin өлkө rынок экономикасына өтүүгө жана макроэкономикалык туруктуулуктун негиздерин бекемдөөгө жетиштик. Биз учурдан пайдаланып эл аралык валюта фондуна пандемия учурунда өлкөлөргө колдоо көрсөткөн боюнча ыкчам иш үчүн мен терең ыраазычылык билдирем. Анын ичинде биздин өлкөгө дагы абдан чоң каражаттарды жардам беришкен. Ошого терең ыраазычылык билдирем. Биз эл аралык валюта фондунун жаңы траст фонду боюнча саясатын колдойбуз жана кубаттайбыз. Мындай каржылык колдоо кризистик кесепеттерин жоюуга жана эл аралык валюта фондунун мүчө өлкөлөрүнүн туруктуу калыбына келтирүү жана экономикалык өсүү жолуна салууга колуктуу салым кошот деп эсептейбиз. Акыркы жылдары бүт дүйнө жүзүнө белгилүү болгондой климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттери көбүрөөк байкалууда. Климаттын өзгөрүшү глобалдык күн тартибинин орчундуу маселеси жана жакшы экономикага өтүү үчүн структуралык жылыштарды талап кылат. Өнүгүүнүн азыркы этабында биз экономикалык мурастарыбызды жана учурдагы кырдаалды санариптештирүүдөгү заманбап жетишкендиктердин жана экологиялык маселелердин позициясынан терең изилдөөсүнүн зарылдыгына туш болуп турабыз. Бүгүнкү күндө Кыргызстан жашыл экономикалык өнүктүрүүнүн күн тартибине өзгөчө көңүл буруудабыз. Биздин өлкөнүн экономикасы үчүн аба ырайынын катаал шарттарын тобокелдиктерин эске алуу менен эң негизги маселе актуалдуу болуп саналат. Биринчиси бул климат өзгөрүүсүнүн кесепеттерин болтурбоо үчүн зарыл инфраструктураны өзгөчө айыл чарбасында түзүү. Экинчиси биздин экономиканын макроэкономикалык системасынын жана фискалдык бөтөнчөлүктөрүн эске алуу менен зарыл болгон финанс инструктураны куруу аркылуу жашыл экономиканын элементтерине этияттап өтүү. Кыргызстан фонд тарабынан бул багытта жүргүзүлүп жаткан иштерди жогору баалайт жана келечекте тыгыз кызматташууга үмүттөнөт. Кошумчалай кетсек, акыркы жылдары көптөгөн башка өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдөй эле Кыргызстанда да финансы секторунда санариптик технологияларды киргизүүнүн туруктуу тенденциялары байкалууда. Бирок финтек импульстун потенциалы бир топ зарыл шарттар болгондо гана толук ишке ашырылышы мүмкүн экен. Ошондуктан финтек ландшафтты кеңейтип жатканда өлкөнүн жеке секторунун инновациялары, мамлекеттик жөнгө салуу тутумдарына жана механизмдерине таянуу сууланууда. Орто мөөнөттүү келечекте санариптик төлөм технологияларын жана инновациялык продуктуларды өнүктүрүү максатында алдыңкы дүйнөлүк тажрыйбаны колдонууну эске алуу менен маалыматтык коопсуздук чөйрөсүндө ченемдик базаны жана жөнгө салуу, өз ара аракеттенүү механизмдерин өркүндөтүү мамлекеттин артыкчылыктуу милдеттери болуп саналат биздин мамлекет. Мамлекеттин негизги функциясынын көз карашын алганда биз бүгүн акча эволюциясынын маанилүү жана жооптуу этабын башыбыздан өткөрүп жатабыз. Борбордук банктар үчүн негизги маселе санариптик валюталарды кылдаттык менен иштеп чыгаруу болуп саналат. Алар санариптик валютанын пайдасын максималдаштыруу жана тобокелдиктерди азайтуу үчүн иштелип чыккан мыйзамдык жана ченемдик базанын алкагында гана жүргүзүүгө киргизиши керек экен. Санариптештирүүнү андан ары өнүктүрүү жагынан Кыргыз Республикасы үчүн эл аралык валюта фондунун техникалык колдоосу, атап айтканда санариптик сомду киргизүү боюнча жана фонд тарабынан бул маселенин тездетилген кароосу пайдалуу болуп саналат. Кыргыз Республикасы эл аралык валюта фонду менен мындан ары да тыгыз келиштүү кызматташууга даяр экендигибизди билдирем. Бизде былтыркы жылы экономикалык жактан жакшы өсүштөр болду. 7% түздү бизде. 7% түздү болду. Быйыл дагы биз жакшы көрсөткүчтү күтүп атабыз. Ошондой эле көрсөткүчтү. Урматтуу Георгий Айым, анда сөзгө сизге берет. Чоң рахмат, Жапаров президент мырза. Сиздин берген маалыматыңыздарга рахмат дейм. Жакшы приоритеттер жөнүндө дагы сөз айттыңыздар жана биздин фондубуздун тарабынан кандай жардам берилип калышын айтып кеттиңиз.
Рахмат, сиз дагы айтып кеттиңиз, ковид учурунда көп өлкөлөр абдан терс таасирин көрдү пандемиянын. Кыргызстан өлкөлөрдүн арасынан эң биринчи болуп, бир жума бир пандемия жөнүндө айткандан кийин бир жуманын ичинде эле биз жардам бергенге аракеттенип, ошол жардамды Кыргызстанга жөнөттүк. Мен Кыргызстандын аба ырайын билген соң, жана климат өзгөрүү боюнча кандай терс таасирлери болор экенин түшүнүп турам дейм. Биз дагы биздин тараптан финансылык ыкмаларды иштеп чыгып атабыз. Анткени Trust Fond'ду да айтып кеттиңиздер, финансылык ыкмалардын бири болуп эсептелет. Андыктан биз климат өзгөрүүгө андай иш-чараларда иштеп чыгарышыбыз керек деп ойлоп атабыз. Ошондуктан климат жагынан сиздин өлкөңүз таза энергия чыгарышка мүмкүнчүлүктөрү бар. Жана туруктуу экономиканы түзүш үчүн айлана чөйрөгө терс таасир бербеген технологиялык киргизүүгө дагы мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Бул дайым биздин дагы стратегиябызга туура келе турган маселелер. Анткени фонддун иш-чарасын финансылык каражат жана финансы эмес каражат менен колдоого мүмкүнчүлүктөрдү бере алабыз. Ошондуктан мен өзүмдүн кесиптештериме, командама дагы айтып койгом, сиздер менен байланышта болуп, финансы министри менен кошо иштешип, толугураак маалыматтарды алмашып, бири-бирине айтып, ошондон кийин дагы биздин стратегия туура келе турган иш-чараларды колдоого даярбыз. That would be an appropriate avenue for the fund to support the Kyrgyz Republic.